Саламат сарбы балдар. Биринчи класс үчүн кыргыз тили сабагы башталды. Сабакка көңүл бургула. Сабагыбыз ийгиликтүү өтсүн. Мен силерге жагымдуу маанай каалайм. Бүгүнкү сабактын темасы кыргыз элинин улуттук оюндары. Бүгүнкү сабакта жаңы сөздөрдү кепте активдүү колдоносуңар. Кыргыздын улуттук балдар оюндары жөнүндө сүйлөшөбүз. Кандай улуттук балдар оюндары бар экенин билесиңер. Демек балдар сабакта оюн жөнүндө сөз болот экен. Теле урок. Сүрөттү карагылачы. Сабакта кыргыз элинде кандай улуттук оюндар бар экенин жана алар кандай ойнолот экенин билебиз. Алгач жаңы сөздөр менен таанышалы. Мени менен чогуу кайталагыла. Кыргыз эли. Оюндар. Чоңдор. Көңүлдүү. Бул сөздөрдү эстеп калгыла. Келгиле балдар, жаңы сөздөр менен түзүлгөн сүйлөмдөрдү окуйлу. Кыргыз эли Кыргызстанда жашайт. Оюндар кызыктуу оюндар. Кыргыз элинде көп кызыктуу оюндар бар. Сүрөттөрдү карагылачы. Чоңдор. Чоңдор үчүн оюндар балдар жана чоңдор үчүн болот. Демек, чоңдор ойногон оюндарды кичинекей балдар ойнобойт. Көңүлдүү оюн. Балдар оюндарды көңүлдүү ойношот. Балдар, кандай оюндарды билесиңер? Сүрөттөрдү карагылачы. Бул жерде бир топ оюндарды көрүп турабыз. Мисалы, футбол, теннис, волейбол, хоккей жана башка. Дүйнөдө канча улут болсо, ошончо улуттук оюндар бар. Келгиле бир нече улуттук оюндар менен таанышалы. Орус элинин ручеёк оюну. Корей элинин падук деген оюну. Шашкиге окшош ак жана кара түстөгү таштар бар экен балдар. Кытай элинин цянзи оюну. Кийинки оюн бул өзбек элинин улуттук оюну. Казак элинин улуттук оюну. Эми балдар, кыргыз элинин улуттук оюндары менен таанышалы. Жаа атуу. Көк бөрү. Аркан тартыш, селкинчек оюндарын көрүп турасыңар. Мындан башка дагы көптөгөн оюндар бар. Оюнга чоңдор жана балдар катышат. Балдар оюндары абдан көңүлдүү өтөт. Келгиле балдар, текстти чогуу окуйлу. Кыргыз элинин улуттук оюндары. Кыргыз элинде көп оюндар бар. Оюнга чоңдор, балдар катышат. Балдар оюндары абдан көңүлдүү өтөт. Кыргыз элинин улуттук балдар оюндары менен таанышалы. Сүрөттү карагыла. Ак терек, көк терек оюну. Бул оюнду бала бакчада ойногон болушуңар керек. Кийинки оюн бул тогуз коргол. Бул акыл оюну деп да айтылат. Бул оюнду балдар жана чоңдор да ойношот. Аркан тартыш оюну абдан кызыктуу жана көңүлдүү өтөт. Балдарга бул оюн абдан жагат.
Kantalamay oyunu. Çükö menen oynolot bul oyun baldar. Кийинки оюн бул алтын шакек оюну. Бул оюнга шакек керектелет. Азыр болсо балдар, силер менен жоолук таштамай деген оюндун кандай ойнолорун көрөбүз. Бул оюнга жоолук керек жана балдар тегерек болуп отурушат. Анда балдар видеого көңүл бургула. Алдынча аткаргыла. Сен кандай улуттук оюнду ойнодуң эле? Классташыңа айтып бер. Эми балдар, тапшырма аткарабыз. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Кыргыздын улуттук эмнелери көп. Биз кече эмне ойнодук? Оюндарды балдар жана кимдер ойношот? Силерге аркан тартыш, чоңдор оюндары деген сөздөр берилген. Туура койгула. Даярсыңарбы балдар? Келгиле текшерели. Кыргыздын улуттук оюндары көп. Биз кече аркан тартыш ойнодук. Оюндарды балдар жана чоңдор ойношот. Эгер де ушундай кылып түссөңөр, анда азаматсыңар. Сөздөрдү туура түзгүлө. Муунга бөлүнгөн сөздөр берилген. Ар бир сөз ар кандай түстө көңүл коюп, туура 3 сөздү тапкыла. Бул жерде балдар оюндун аталыштары катылган. Таптыкпы? Кананда текшергиле. Канталамай, ак терек, көк терек, алтын шакек. Силер да ушундай кылып таптыңарбы? Диалогду толуктагыла. Балдар, келгиле ойнойбуз. Макул ойнойлу, бизге керек болот. Барыңар тизилип отургула. Мен билем бул оюну. Туура коюлуучу сөздөр балдар шакек, оюн, алтын шакек деген сөздөр. Текшергиле. Балдар, келгиле оюн ойнойбуз. Макул ойнойлу. Бизге шакек керек болот. Барыңар тизилип отургула. Мен билем, бул алтын шакек оюну. Силер да балдар диалогду ушундай түссөңөр, анда азаматсыңар, туура аткарган болосуңар. Келгиле эми өтүлгөн теманы бүгүнкү сабакта эстейли. Туурабы же катабы көнүгүүсү? Сүрөттү карагыла. Бул аркан тартыш оюну. Туурабы? Жок, ката. Бул баскетбол оюну. Бул жоолук таштамай оюну. Туурабы же катабы балдар? Туура.
Кийинки сүрөттү карагыла. Бул кыргыздын улуттук оюну. Жок, ката. Бул өзбектин улуттук оюну. Уланта алдан ары. Бул ак терек, көк терек оюну. Туурабы балдар? Оба, туура жооп. Жолук таштамай оюнуна эмне керек? Сүрөттү карап, керектүү буюмду тапкылачы. Жообуңар даярбы? Келгиле текшерели. Бул оюнга жоолук керек. Аркан тартыш оюнуна эмне керек? Топ, аркан же чүкөбү? Ойлонгула. Аркан керек бул оюнга. Туура тапсаңар балдар, азаматсыңар. Өз алдынча аткаргыла. Кыргыздын кайсы улуттук оюну сага жакты? Эмне үчүн? Мугалимиңе айтып бер. Балдар, сабакты жыйынтыктайлы. Бүгүн сабакта кыргыз элинин улуттук оюндары жөнүндө сүйлөштүк. Оюндар абдан көп экенин билдик. Балдар оюндары алтын шакек, жолук таштамай, ак терек, көк терек, тогуз коргол, аркан тартыш экенин билдик. Жолук таштамай оюнун кантип ойнолорун да көрдүк. Балдар, оюндары абдан кызыктуу өтөт экен. Силер да досторуңар менен, классташтарыңар менен кыргыздын улуттук оюндарын ойногула. Сабакта берилген тапшырмаларды туура аткарсаңар балдар, анда азаматсыңар. Ушуну менен кыргыз тили сабагы аяктады. Көрүшкөнчө саламатта болгула балдар.